Жок. Так, урматтуу туугандар, Кыргызстандын көк бөрүчүлөрүнө, улакчыларына улакта жүрүп травма албаш үчүн биздин досубуз Жапар моундай тебете ойлоп чыккан. Бул тебете жайында салкын болот, кышында жылуу болот, ичинде ичилиги бар. Россиядан өндүрүлгөн материалдар колдонулган. Ошону бүгүн сыноодон жүргүзөбүз. Бул балка менен мына бир, мына эки, үч, төрт. Муну менен дагы болот, айырмасы жок. Катуу ура бересиң. Муну менен катуу чапса да эч нерсе болбойт да. Эми эмнесин, кулакчыны дагы бар. Кулакчыны бул жагы жайкы, бул жагы кышкы. Бул жактын кошумча коргоочу эмнеси бар. Үзөңгү тийсе, аттын таш башы тийсе, тиши тийсе, эч нерсе, камчы тийсе, эч нерсе болбойт.